Бүт салган, бүттүк, баары салган. 13 000 үй. Кооператив бул жерде 68. Моорек моорек актар баягы мораторий кирип калды. Бул жерден дагы калган каткан маалыматтарды алдым толук. Жетип турабыз, бирок акыйкаттыкка жетпей келатабыз, туурабы? Түз жерден жокпу бул жерде? Мына тоо биздин 90. Паспорт, техпаспорт жок, туурабы? Канча жыл болду? СМБ, прокуратура, архитектура. Чечип бергиле, областтын чечимин чыгаргыла, районду чогулткула. Ушул элдин көйгөйүн, кыргыздардын көйгөйүн чечкен. Баардыгын чечип беришиңер керек. Кимде ким чечпейт убагында, мына 18 000, 18 000 кызматыңарга кыянаттык абал менен мамиле кылганыңар үчүн. Жылдан бери бир чечилбеген көйгөй болуп атат, бул Ак Ордо. Биринчиден, мына ушул жердеги жасап жаткан Ак Ордо жүз конуш, туурабы? Туура. Анан, урматтуу Садыр Нургожоевич, дагы Министрлигинин баардык техникасын киргизип, ошондо да саботаж болуп, баягыла. Мына ушул жерде өзүңөрдүн эле районуңарда окуйт балдарыңар. Ошого чейин сиздердин 20 жылдан бери, 16, 17 жылдан бери чечилбей келаткан маселе, баардык соц объектиңердин баарын чечели, андан кийин анан карайлы. Заматым бар, экөө, эки заматимди ротация кыласың. Үч бала бакча түшөт, аны биз АКСтен звонок болуп атат, мына ошолордон корккон. Аксакалдар, айрыкча азыр чыгып сүйлөй тургандар, сиздерге. Падышалар өлүшпөйт дейт. Садыр иним, кагылайын. Калкыбыз көп болгондугуна байланыштуу бизге бүгүнкү күнү, андан кийинки немебиз кайрыла турганы 18 гектар мамлекеттин ФПСке бөлүнгөн жер шаардын чети менен эле түндүк тарабыбызды. Ушул жерде турган канчалаган адамдардын «Оомийин» деген сөзү менен.